Кийинки көрсөткүч бул мына маркетинг планы. Биз маркетинг планды карайбыз. Маркетинг планды караганда көпчүлүк адам кирешесине карайт. Жакшы киреше түшсө, мен жакшы акча түшсөм, баштаганда эле жакшы акча пайда көрсөм деген десек болот, Бирок чоң акчаны имитация кылчу компаниялар бар. Киргенде өзгөчө биз айтып атабыз, 30 миң, 40 миң, 50 миңдик продукция алып кошулганда албетте жакшы акча түшөт. Аны ошону көрүп алышып адамдар мына артыман бирөө 30 миңдик же 20 миңдик товар алды, мага дароо 5 миң, 6 миң түштү. Мен 2 киши каттап дароо 12 миңге чыктым деген сөздү айтышып, элдер мактап сизди чакырышы мүмкүн. Бул чындык эле, туура эле. Болгону ошол нерсе тез эле токтоп калат. Тез эле токтоп калат, анткени 20 миң, 30 миңдик продукция алып баштайм дегендердин саны көп болбойт деп атабыз, Мындай адамдар табыш өтө кыйын. Ошол себептен ошондой компанияда иштеген адамдардан биз көп угабыз. Мен аябай көп адамга айтып атам, бирок эч ким катталбай атат. Өзгөчө жаштардын арасында болот бул. Эми жаштарда көбүнчө айлана чөйрөсүндөгү адамдардын акчасы көп эмес, Жана алар акчасы өтө саналуу болот. Ал эми чоң жаштагылар болушу мүмкүн, бирок алардын ичинде деле мен бизнеске чыктымын, мен бизнеске даярмын, мен бизнеске тобокелге барууга даярмын дегендердин саны көп эмес Ошол себептен андай адамдарды табуу кыйыныраак болуп калат дагы. Сиздин артыңыздан келген адамдар бул ишти жасап кете бербейт деп атабыз Сиз жасап кетишиңиз мүмкүн. Ооба, сиз ошону чакырышыңыз мүмкүн. Имитация чоң акчанын имитациясы деп атабыз, Демек чоң акча бардай болуп сезилет. Бирок чынында ал жерде чоң акча жок. Эмнеге? Айтып атабыз, кардар табуу кыйын. Кошулган адамдар кайра ошол продукцияны алуу кыйын деп атабыз. Бул көпчүлүк учурда ассортименти аз компанияларда болот, ошондой. Жана бинар компанияларда болот. Бинар компаниялары, бинардык маркетинг план менен иштеген компаниялар жаман деп айтпайм чокта. Болгону бинарлык план менен иштеген көп компаниялар башында аябай тез өсүшөт. Анан кандай бир айталы 5 жыл, 6 жылдык мөөнөт өткөндөн кийин топторго кирет, дүйнөлүк топторго. Статистиканы карап көрсөңүз болот, 5-6 жылдан ал компания төмөн кетип аткан болот. Эмнеге? Бинар маркетинг планын колдонгон компания менен иштесеңиз, башында жакшы кетет. Бинардык маркетинг план колдонгон компаниялар менен иштегениңизде, ал компаниялар базарда оңой алат. Анткени сатпайсың, тез акча табасың деген сөз менен адамды көп өзүнө тартат. Бирок ал адам иштей баштагандан көп адамга айта баштаганда, ал адамдар ишкерлерди таппай кыйналышат дагы, ошол компаниянын обороту төмөн көздөй түшө баштайт. Мындай компаниялардын саны аябай көп. Органа Gold тарыхын көрүңүз. Бир убакта өтө тез топко чыкты. Топко чыккандан кийин тез эле заматта түшүп кетти. Азыр ал компания жок, жабык. Xango деген компанияда дүйнөлүк топко тез эле чыкты. Бинардык маркетинг план 20 миңдик, 30 миңдик сокторду алып иштеш керек болчу. Органа Gold кофе жана чайды сунуш кылчу арыкташ үчүн. Ошол компаниялардын көпчүлүгү азыр жабылып калды. Бизде Сетада, Казакстанда, Кыргызстанда эч жерде өкүлчүлүгү жок. Ал компания өсүп кетти, бирок кайра түшүп жок болуп кетти көпчүлүк компаниялар. Ошол эле учурда Monavi деген компания чыкты. Ал жерде өтө тез убакыттын ичинде миллионер да чыкты. Бирок ошол миллионер азыр жок. Monavi компаниясы биздин СНГ мамлекеттеринде жок, иштебейт. Эмнеге? Обороты төмөн түшүп кеткен үчүн складтардын көпчүлүгү жабылып калды. Мурун иштеп жүргөн адамдардын лидерлеринин көпчүлүгү ал компанияда иштебейт. Эмнеге? Мына бинарды компанияда атабыз, Мындай компаниялардын көпчүлүгүндө ушул окуя бул дайым эле болуп жүргөн көрүнүш да. Ошол себептен бинардык маркетинг план колдонгон компанияларды карачу болсоңуз, өтө этият болуп караңыз. Мүмкүн ал жерде дагы чоң акчаны имитация кылып аткан маркетинг план болуп аткандар. Башында гана жакшы акча түшөт. Кийин ошондой акча киргизип иштейм деген адамдардын саны солгун болгондуктан, жана ал жерде кардар айтып атабыз, сатуу жок деп атабыз. Демек кардар да жок анда. Көпчүлүк бизнеске келгенде сиз суроода койсоңуз болот да, ушул бизнестин кардары ким десеңиз, кардар жок, бизде эми негизи адам жазып эле акча табабыз десе, анда ал бизнестин келечеги жок. Эч бир бизнес кардарсыз өспөйт да. Болбосо өзүңүз ойлонуп көрүңүз. Мен бир дагы бизнести көрө элекмин, биздин кардарыбыз жок, бирок биздин бизнесибиз бар деген бизнести көрө элекмин. Чоң компаниялар, килеген миллиард, миллион тапкан компанияларды көрүңүз. Ал компанияларда кардарыбыз жок, бирок биз бизнестин ээсибиз дегендерди уга элекпиз да. Ошол себептен мунун баары жалган болуп калат. Эгерде бизде кардар кереги жок, биз сатпайбыз, биз кардар деген, демек алар кардарын билбегендиктен, демек аларда кардар жок. Алардын негизги кардары ким бул? Мен бизнесте акча табыш үчүн келдим, ошого мен 30 миң киргизүүгө даярмын деген адамдардын эсебинен гана акча түшүп атат. Бул эмне? Бул финансылык пирамиданын көрүнүшү. Ошол себептен маркетинг планды караганда ушуга да көңүл бурубуз. Финансылык пирамида же чоң акчаны имитация кылчу маркетинг план эмеспи? Классика маркетинг планы бар. На уровнедеги маркетинг план. Мунун түрлөрү бар. Менин видеолорумда көрсөңүздөр болот YouTube'да. Маркетинг планынын түрлөрү бар, көрсөңүз болот.
ар бир маркетинг пландын өзүнүн күчтүү жана минус жагы бар. Ошодо бул жерде сиз караңыз, кээ бир маркетинг пландарда сиз дароо акча көрбөйсүз. Бул эми бардык эле бизнестерде. Бардык эле бизнестерде сиз дароо акча көрө бербейсиз. Башында 6 айбы, 1 жылбы сиз арендага иштейсиз. Бул көпчүлүк бизнестерде ушундай. Ишенбесеңиз ишкерлер менен, бизнесмендер менен сүйлөшүп көрүңүз. Аны акырындык менен чоң акчага чыга баштайт. Бардыгы, тармактык маркетингде эле ошол эле окуя. Эгерде кимдир бирөө сизге мен бир ай иштеп эле 10 миң же 50 миң же 30 миң таптым десеңиз, анда ал маркетинг планда балким имитация, чоң акчаны имитация, чоң акчага бардай кылып көрсөтүп койгон маркетинг план болушу мүмкүн. Же ошондой саясат менен иштеп аткан болушу мүмкүн. Же болбосо ал жерде финансылык пирамида болушу мүмкүн. Же туура варианттардын бири, балким ал лидер тажрыйбасы менен, командасы менен келди. Ал бул бизнести канча жасашты билет жана анын даяр адамдары бар. Сол менен келип тез мөөнөттүн ичинде көтөрүлүп кетти. Ал окуяны сиз менен биз тажрыйбабыз жокто жасай албайбыз. Тажрыйбасы барда мен азыр жасай алышым мүмкүн, бирок сиз жасай албай каласыз. Демек, ошого биз алданбашыбыз керек экен да. Мүмкүн болсо дайым ойлонушубуз керек экен. Ошол бизнесте 5-6 ай. Дайым кайсы гана компания келбеңиз, мен 5-6 ай ичи гана жакшы акчага чыгам деген настрой менен келиңиз. Ошол туура. Ошондой убакыт ичи сиз мөөнөт ичи жакшы акчага чыксаңыз, анда ал бизнесиңиз көп жылдар бою иштейт. Ошого ушуга да көп көңүл бурыңуз.